Assalamu alaikum, Maşına Kez kanalının görüşçüleri ve yazılıkçıları. O şarında Japalavna bazarında oz. Uşul Honda Fit satılığı da 2003 yılı çıkarılgan. Kıymıldatkışın kölümü 1.3. Restyle stop door, sveta diyordu. Döngölöktörü özün original kuyulgan cislerinde 4 öten kışkı protektorları canlıday olup durat. Так, мыйле багажнигин сразу эле эси көрсөтүп ачып баштадым. Мынакей подсветкалар бар. Запаска бар, казаны бүтүн заводской герметиктерде эле турат. Төртө тең окшош. Салонун өтөлү. Электро күзгүлөр. Газерс Япон өзүнүн магнитоласы, бир зоналуу климат. Так, отуруштары мындай. Түстө экен кездеме. Фиттерди билесиңер, мол жактан дагы алдыга ушул баскыч аркылуу алдыга аркага жылдырса болот. Моторун ачсак жагы. Ланжероны бүтүн бул жагы, чашкалары дагы. Заводской герметикте мынакей. Мына ланжероны. Теплоизоляциясы. Унан чуркаганы 260 миң километр. Эми маалымат кагазын дагы көрсөтөйүн. 2003 1.3 мына баасын дагы жазып койгон. 550 миң сом айтылыш баасы. Ээсинин байланыш номерлери 501-09-09-01 жана 558-90-90-07. Алмашуу бөлүп төлөө жолдору? Жок. Жок, бир гана нак акчага сатылат, э? Немече, ал документтер жагынан кандай? Өзүм атым. Техникалык жагы жакшыбы? Баары жакшы. Штрафтары жок, эч нерсесиз таптасыз. Ага, документтер айдап жүргөн адамдын өзүнүн атында штрафтары жок, бардыгы өз жайында деп атат. Техникалык жактан дагы эми өзү айдап жүргөн болсо жакшы эле карап минилген унаа. Кайсыл жакта болот? Ош болот шаар. Ош шаарынын өзүндө болот экен. Дагы кошумчалай турган сөздөр? Кошумчалай турган жок. Башка жокпу? Бензин куюш керек, айдаш керек. Бензин куюп эле айдаш керек, башка иштери жок дейт. Жакшы. Анда жакшы сатып алыңыздар демекчибиз машинаңызды. Анан өзүбүздөн айта кетели, сиздер дагы азыр ушул видеону алгачкы минуталарында көрүп атсаңыздар, мен ушул дал Жапала Уна базарында болом. Сиздер дагы ушинтип унааңыздарды Уна базарында туруп алып да биздин көрүүчүлөрүбүздүн арасынан болсо сатсаңыздар болот. Машина кезинин байланыш жана WhatsApp номери 701-118-118. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.